Мен кантип эс алам? Үйдө отуруп иштегенде бир аз эс алуу үчүн дене тарбия көнүгүүлөрдү жасайм, китеп окуйм, чай ичем. Кээ бирде кечинде досторум менен чогулам, алар менен маектешем, тамашалайм. Аптанын аягында, жекшемби жана ишемби күнү мен жолдошум менен бийге барам, кээ бирде балам менен оюн аянтчага, паркка, киного барып эс алам. Жай мезгилинде, албетте, көлгө барабыз. Чатырдын ичинде түнөйбүз, тоого барып кыдырабыз. Негизи мен активдүү табиятта эс алууну жакшы көрөм.